Саламатсыздарбы, мен Гүлжигит Халыков. Аябай суранат элем, эгер сиз өзүңүздүн оорубаганыңызды жана досторуңуздун, жакындарыңыздын, ата энелериңиздин оорубашын кааласаңыздар, анда сиздер бет каптарды кийишиңиздер керек деп айткым келет жана суранамын. Бет кап өтө маанилүү. Бет кап кийип эле элдин арасына да кошулбаш керек деп ойлойм, себеби бул 100% сактабайт. Туура, сыртка да чыгыш керек, эл жок жака барып алып, тоо жака барып алып, таза аба менен дем алыш керек, дем алуу көнүгүүлөрүн жасаш керек. Биздин бүгүнкү күндөгү доктурлар, психологдор берип жаткан сунуштар менен ошол көнүгүүлөрдү жасап, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды бекем кармашыңыздар керек деп айткым келет. Туулган күндөргө, конокко, тушоо той болобу же үйлөнүү той болобу, жалпы эле эл чогулуп турган жерге барбаңыздарды өтүнөмүн. Баарыңыздарды терең урматтап, жакшы көрүп, мен Гүлжигит Калыков.